Bul Köktaş aylındağı orta mektepten başlangıç klaslarının okuçuları. Bul klasta 20'dan aşuğun okuçu bar ele. Mektep çegaradağı janjalda jabılıp, bugün kayra açılgandıktan sabaka 4 ele okuçu kelgen. Bul Köktaş aylındağı Şaydulağanı atındağı orta mektep. Mektepte 300 bala bilim alsa, ertemenenki möönöttö 150 bala okuçu. Бирок бүгүнкүндө чек арадагы кырдаалдан улам 50дөй гана бала келип сабакка катышты. Бүгүн дүйшөмбү күнү 31 январ күнү окууну баштап атабыз. Эвакуацияланып кеткен элдер, балдар, келген балдар менен бардыгы балдар аз болсо дагы мүмкүн болушунча балдарга билим беришти токтотпостон бүгүн уладык кадимкидей эле. Мугалимдерибиз толук бардыгы. Бирок катышуу кичине азыраак болуп калып атат. 27 январ күнү Кыргыз-Тажик чегарасындагы кагылышууда тажик тараптан атылган минометтун снаряды мына ушул мен турган жерге келип түшкөн. Минометтун осколкалары мына ушул үйдүн дубалдарына тийип, ошондой эле ушул үйдө үйдүн короосунда турган автоунаанын терезелерин талкалаган. Бактыга жараша мына ушул үйдүн тургундары өз мезгилинде ушул үйдөн чыгып кеткендиктен адам өмүрүнө зыян тийген эмес. Бүгүнкү күндө ушул үйдүн тургундары кайра кайтып келип өз жашоолорун улантышууда. Биз айтам го бүгүн эле келдик да биз. Мен кече келдим, балдар бүгүн келди. Чыгым ичишке кол узагым барбайт. Чыгымдар да эми карагандагын жокпуз эми. Балдарымдын мурду канабай, эсен аман алып чыгып кеткениме эле сүйүнүп атам. Кудай өзү бир сактады бизди. Чөп лоботун кенеш шеркет түшүптүр. Шунда чарчып балага уруп бугалда да машинага уруп айнектерге урайлам. Ошон кунага чейин барганда ошой минометтун снаряды Көкташ айылындагы Ганы Бороновдун да короосуна түшкөн. Ошол мезгилде ал бала бакрасы менен үйдүн ичинде жашынып олтурган. Ал учурда үйүнө өзү келип жашап жатат. Балдарын баткенде туугандарынын үйүнө калтырып келген. Кече келдим. Ана кече күнү, эртеси күнү бир эле алып келдим. Ана кечем мына шуга түшүптүр. Айнек агылдарга тыкырлап, бала үйлөргө тыкырлап, машиналарга тийиптир. О, күнөлөн бери аны бир бекс айнек сыныптыр. Турдук да алар шуга ошон дагы келдилер. Өкмөттөн келдик деди. Райондон келдилер. Бар телефонго тартты, бала ошондоро тартып кеттилер. Ана биз бир акып көрүп төлөп беребиз деп бир таш өтө айтып кетти беше мага. 27 январда болгон Кыргыз-Тажик чек арачыларынын кагылышуусунан 13 кыргызстандын жараны ар түрдүү жарат алган. Алардын бирөөсүнүн алган жараты оор болгондуктан Бишкек шаарына которулган. Жалпысынан 27 январда Көкташта болгон окуяда Баткен облустук биргелешкен ооруканасына 13 оорулуу кайрылган, жабыркагандардан 13 кайрылган. Алардын ичинен 9'u травматология бөлүмүнө жаткырылган, 4'ү хирургия бөлүмүнө жаткырылган. Жалпысынан болуп 13 биз жабыркагандарды жаткырдык. Алардын ичинен бирөөнү Бишкек шаарына национал госпиталга котордук. Чек арадагы куралдуу кагылышуудан улам Баткен облусундагы Кыргыз-Тажик чек ара аймактарынан 11 миңден ашуун адам эвакуацияланган болсо, бүгүн алардын көпчүлүгү үйлөрүнө барган. Ал эми атайын түзүлгөн комиссия келтирилген чыгымдарды эсептөөдө. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.